Жокускайга ракету матыгын тобогон баары терили жоңго билиннеддилер. Республикада экологияны кетен күрөн информационный аналитический кине аныгы цвет яуза ден хроматографынан качыдылар. Бу терили тулалыр эген Кыргызстан государственная программа итинен атыластылар. Хроматограф ракета көппүтүн кенне сирге түйүн сөптө куматыгын тобогон ол егер гептилы баары кыхта. Ракета тобоктору түгенигер беги тутатына анализ ламмыт бу ракета тобоктордор тох компаниялар балларын да кастыр кыктанды.